آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين الطيبين الطاهرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا، رزقا واسعا، ومن كل داء شفاء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك يا ربنا رب العالمين. يا Аллахым, окуган куфтан намазыбызды, окулган хатмы курандарыбызды өзүң даргоҳуңда кабыл кылгын. Ката кемчилигибизди, Аллах, өзүң кечир. Аллахым, ушундай хатмы курандан болгон сооптарды алыс жакындан келген ар бир момун мусулмандын үй бүлөсүгө, бала чакаларга, ата энелерге, баарыбызга, Алла, берекелүү кылгын. Алла, ушундай хатмы куран урматы менен, Аллах, элибизге, жерибизге, журтубузга, мамлекетибизге, Алла, өзүң тынчтык бер, аманчылык бер, ынтымак бер, биримдүүлүк бер, ыймандуулук бергин, токчулук, молчулук, береке бергин. Алла, ушундай хатмы куран урматы менен, Аллахым, асмандан, жерден, оттон, суудан, жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн, куру тооматтардан, бөөдө кырсыктардан, Аллахым, элибизди, жерибизди, үй бүлөбүздү, бала чакабызды, Алла, өзүң сактагын. Алла, ушундай куран урматы менен, Алла, баарыбыздын тилеген тилектерибизди, ойлогон максатыбызды, Алла, өзүң бергин. Аллахым, алыс жакындан хатмы куранга келдик, маанасын билбейбиз, окуганды билбейбиз. Аллахым, ошо ыхлас менен, этикад менен, курандын урматы менен, Аллах, алыс жакындан келип отурабыз. Аллахым, баарыбыздын кадамыбызга ажыр сооп бергин. Баарыбыздын ар бир кадамыбызга өткөн, билип, билбей, билип туруп, угуп, укпай, көрүп, көрбөй кылган күнөөлөрүбүздү, Алла, ушу хатмы куран урматы менен, Алла, өзүң кечиргин. Аллахым, ушу хатмы куран менен, Алла, урматыга баарыбыздын тилектерибизди кабыл кылгын. Алла, үй бүлө, бала чакаларыбыздын өмүрлөрүн узун кылгын, ден соолугун чың кылгын. Аллахым, үй бүлө, бала чака, тууган менен, ага инилер менен, эже карындаштар менен, туугандарыбыз менен, Аллахым, ынтымакта, биримдүүлүктө, ыймандуулукта жүрүштү, Алла, өзүң насип кылгын. Аллахым, бири бирибизге болгон мухаббат, сүйүү, жакшылык бергин. Аллахым, ушу куран урматы менен, Аллахым, баарыбызга жакшылык, баракат бергин, кылган ишибизге, Алла, береке бергин. Аллахым, ушу куран урматы менен дыйкандардын дыйканчылыгына, соодадагы соодасыга, кесиптекөрлөрдүн кесибиге, Алла, өзүң береке бергин. Аллахым, көп көп жылдар ушу хатмы курандарды окуп, орозолорду кармап, мына ушундай ынтымак жамаатта болушун, Алла, өзүң насип эткен. Аллахым, ушу көлмө элибизге, Алла, өзүң баракат берген, ынтымак берген. Ар бир үйдө, Алла, беш убакыт намазды, 30 күндүк орозону кармап, тутушулукта намазды тургузушун, Алла, өзүң насип кылгын. Алла, ушу көлмө элибизге, ар бир кылган ишибизге, Алла, баракат берген. Бүтүн ааламга хидаят, туура жол бергин. Аллахым, туура жолуңдан адаштырбагын. Аллахым, ар бирибизди өзүң ыраазы болгон туура жолдон адаштырба, туура жолго салгын. Аллахым, жамандардан алыс кыл, жакшыларга, Алла, жакын кылгын. Аллахым, окуган намаздарыбызды, туткан орозолорубузду, орозо айларда ооз ачтыргандарыбызды, алыс жакындан суу берди, курма берип, мечиттерге алып келип отурат. Аллахым, булардын тилек максаттарын, Алла, өзүң бергин. Аллахым, ушундай орозолорду урматтап сыйлагандарын, Алла, тилектерин, Алла, бери кабыл кылгын. Мечит, медреселерге хайрият, эхсан, ооз ачар кылгандардын, Кудай Таала, үй бүлө, бала чакаларын бактылуу кылгын, өмүрлөрүн узун кылгын, ден соолуктан, Алла, өзүң чың кылгын. Аллахым, баарыбызга жакшылык бер, ынтымак бер, биримдүүлүк бер, ыймандуулук бер, токчулук, молчулук, береке бергин. Аллахым, эки дүйнө бактылуу, эки дүйнө шерменде кылбагын. Аллахым, өзүң ыраазы болгон туура жолдон адаштырбагын. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Аллахым, баарыбыздын үй бүлөбүзгө, бала чакабызга, ата энелерибизге, уул кыздарыбызга, кыз келиндерибизге шармы хая берсин. Аллах Таала уят берсин. Ата энени урматтаган, ата энени сыйлаган ыймандуу кыздардан болуш Аллах насип кылсын. Аллахым, ушу уул кыздарыбызды келечекте бүтүн ааламга Кыргызстан тааныта турган илимдүү, билимдүү, акыл эстүү уул кыздардан болушун Алла насип этсин. Аллахым, бейинсапка инсап, тавфик бергин. Аллахым, ооруларыбызга шыпа бергин. Алла, ушундай улук күндөрдө ооруп жаткан, үйдө, больницада жаткан баардык момун мусулмандардын ооруга Алла шыпа бергин. Аллахым, бефарзанттарыбызга Алла өзүң салих фарзанд бергин. Аллахым, карзы бар адамдарда ушундай улук айларда карыздан кутулушка Алла өзүң нажат берген. Бейбакыт уул кыздан бактын ачкын, сапарда жүргөн момун мусулмандар сапарын бехатар кылгын. Аллахым, жаш карыбызга ыйман берген, жакшылык берген, береке берген, бүтүн аалам хидаят, туура жол берген. Аллахым, көп көп жылдар ушундай хатм Курандарды окушулукта, орозо кармашыкта, Аллахым, жамаатыбызга мындан да жамааттарыбыз көбөйүп, намаз окушууларына насип кылгын. Аллах, көл мейлибизге Алла жакшылык, баракат берген. Эки дүйнө бактылуу, эки дүйнө Алла өзүң шерменде кылбагын. Аллахым, өтүп кеткен ата энелерибиз ушундай улуу хатмы Курандын сообуна жеткизип жаткан жайлуу болуп, ыймандарын саламат кылып, эсеп китептерин жеңил кылып, жаннатыл фирдавстан насип кылгын. Аллахым, баарыбызын Алла жаннаттан насип кылып, дозохтон Алла Таала өзү сактаган болсун. Аллахумма роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар ва адхилна ал жанната ма ал абрар я азиз я гаффар я хайю я кайюм я сами я басир. Вальхамдулиллахи роббил аламин. Бирахматика я рахим. Аллаху акбар.